Саламатсыздарбы? Бүгүн сиздер менен Word программасында кооз баракчаны жасоо боюнча сабак өтмөкчүбүз. Word'ду ишке чегиребиз. Бизге мындай Word'дун актай барагы ачылат. Бизге альбомдун барагындай болгон барак ачылды. Биз биринчи ушунун параметрлерин карап алышыбыз керек. Масштаб төмөн жакта, бул 100% туура. Андан кийин разметка страницы карайбыз бул жерден. Поля бизде обычное деп туруш керек. Обычное. Эгерде альбомный же болбосо книжный вариантта жазгыңыз келсе, кийинки ориентация, бул жерден книжный же болбосо альбомный тандайсыз. Мына биз альбомный баракты тандадык. Мен масштабын бир аз кичирейтейин, мына сиздерге толук көрүнсүн үчүн. Кийинкиси бул размер. Ушул A4 форматта болуш керек. 21ге 29-7 сантиметр туура келет. Эгерде 2ге бөлө турган болсоңуз, бул жерден колонки алсаңыз болот. Колонкага кийинчерээк токтолобуз. Кайра биз ушул бетти кандайдыр бир түскө боешубуз керек. Ал үчүн разметка страницы, бул жерден цвет страницы дегенди тандайбыз. Кааласак ушул мындай түстөргө боесок болот, же болбосо бул жерден другие цвета деген бар. Биз башкача бир цветти чыгарып алсак дагы болот. Же болбосо мына жерден способ заливки деген бар. Бул жерден градиентский заливка алсаңыздар болот. Мындай өзгөртүп, же болбосо текстура алсаңыздар болот. Мына жерде бир вариантын тандап, же болбосо узор тандасаңыздар болот, же болбосо рисунок тандасаңыздар болот. Биз текстура тандайлы, мына тамчылар тандап, окей басып койдум мынакей. Биздин бул фонубуз. Бул фондун үстүндө биз кадимкидей эле жазуу иштерин аткара беребиз. Эми ушул баракка биз рамка коюшубуз керек. Ал үчүн кайра эле разметка страницы, бул жерден граница страниц деген бар. Мынакей. Биз кааласак бул четтеги рамкаларды койсок болот, болбосо бул жерден рисунок деген бар. Рисунок тандап, мына төмөн жакка сүрсөк, бизге ар кандай сүрөттөрдү сунуштайт. Ушулардын ичинен бирөөсүн тандап, мисалы үчүн мына тандадым. Бизге черный белыйын ак кара түсүн тандайлы, анан ушуга боек куюп көрөбүз. Мисалы үчүн мына даяр сүрөттөрдү тандасаңыздар мынакей. Өзү даяр жашыл кызыл болуп түстөрү менен. Биз ак кара сүрөттөрдү кантип боеп алабыз? Мисалы үчүн бизге могу жакты, бирок бул да түсү бар экен, бизге түсү жок. Ак карасын алайлы. Мына тандайлы. Эми бул жерден мында свети бар окшойт, свети жогун тандайын десем, кайра эле свети барынан келип атат. Мынакей. Мына ширина дегендин өйдөсүн бассак, мына рамкабыз бир аз жуунурат, төмөн жагын бассак ичкерет. Бизге ушул өлчөмдөгү рамка керек. Эми мына жерде свет деген жерден авто жанындагы стрелканы басып, биз ушул рамканын түсүн өзгөртүп алсак болот. Биздин фонубуз көк, рамканы кызыл кылсак болот. Мынакей, өзүңүздөр байкагандай эле рамканын түсү өзгөрдү. Бул жерден окейди басып коебуз. Ушул жерден дагы бир горизонтальная линия кошсок да болот. Басабыз. Бизге линиянын түрлөрүн сунушташат азыр бул жерден. Мынакей, же болбосо башка импорт кылып алсак да болот. Өзүбүздүн сүрөттөрдөн импорт кылып алсак болот. Мисалы, бул жерден биз мынаны импорт кылып алайлы. Добавить. Бул чоң сүрөттү тандап алдым. Кичирээк сүрөт коюш керек экен эле. Граница. Бул жерден горизонтальная линия тандайбыз. Мисалы, мына жалбырактарды тандап окей деп коеюн.
Мынакей биздин бул ошол горизонтальный гана түшөт, рамка болуп түшпөйт. Эми дагы кийинки коздоодо кийинки кадам бул подложка берүү. Биздин жазуунун асты жагынан өзүбүздүн атыбыз чыгып турсун. Мисалы үчүн бизге кандай подложка керек? Мисалы моундай подложка керек дейли, бирок бул образец деген жазуу чыгып калды. Ушул жерге сиз өзүңүздүн атыңызды жазыш керек. Подложка. Бул жерден настраиваемая подложка дегенди тандайсыз. Бизге ачылат. Ушул образец дегендин ордуна биз мына жерде башка сөз жазып коелу. Нокат. Шрифтти өзгөртсөңүз болот. Мына жерден цветин да өзгөртсөңүз болот. Бизге фонубуз көк. Көккө мындай оранжевый цвет тандап коелу. Окей. Мынакей нокат деп жазып калды. Эми ушунун үстүнөн кадимкидей эле текст жазсаңыз болот. Ушул жерден биз ыр жазгыбыз келди. Ыр жазганда мисалы үчүн жазып кайра бияка өтүш үчүн, мына барактын бул жагына жазыш үчүн мына жерден пробелди басып же болбосо тап клавишасын басуу аркылуу бөлүп алышыбыз керек болуп калат. Бөлүп жазыш үчүн ушул эки тараптуу бизге жанакы башта айтып өткөн мына колонки жардамга келет. Биз эки колонкага бөлөбүз. Мынакей. И мен чоңураак шрифтте жазайын. Документтер көбүнчө Times New Roman'да жазыңыздар. Ал 12-нчи шрифтте. Мен чоңураак эле шрифтте жазайын. Мынакей. Ушинтип ыр жазып, өтсөк, мынакей көргөнүңүздөрдөй эле шрифт экинчи жагына да жазды. Бул ушул колонкиде ушинтип бөлүп алсаңыздар болот. Эми бул биздин биринчи бетибиз альбомный болду. Эми биз кийинки бетке өткөндө мынакей бул бетибиз дагы альбомный болуп калды. Бирок бизге кийинки бетибиз книжный вариантта керек. Ал үчүн ушул жерди белгилейбиз. Разметка страницы. Разметка страницынын төмөн ушул бөлүктүн, ушул разделдин төмөн жагында кичинекей стрелка бар. Ушуну тандап, бул жерден книжный ко всем документы дегендин ордуна к выделенному тексту деп туруп окей басабыз. Мынакей. Өзүңүздөр көргөндөй эле биринчи бетибиз альбомный, экинчи бетибиз книжный болуп турат. Ошондой эле калган параметрлерди дагы мисалы үчүн мына колонканы, фонду жана башкалардын ар бирин выделить этип бөлүп алып, башка фондо, башка рамкада, башкача подложкада жасасаңыздар болот. Бул Word боюнча кыскача сабак.